Жакшы, жолуккан кандай жакшы, жолуккан кандай жакшы. Сагынган жүрөк менен, эң жакшы тилек менен кучактап, бекем кысып, кубаттуу билек менен көрүшкөн кандай жакшы, жолуккан кандай жакшы, жолуксак кандай жакшы. Амандык болсун дешип, бөксөлөр толсун дешип, байырлап башыбызга бак дөөлөт консун дешип, бар болсок кандай жакшы, бар болгон кандай жакшы, бар болсок кандай жакшы. Өйдөдө өбөк болуп, ылдыйда жөлөк болуп, туугандар жай турмушта жакшылык себеп болуп, жолуксак кандай жакшы, жолуккан кандай жакшы, жолуксак кандай жакшы. Силерди көргөнүмө абдан кубанычтамын. Силер мен үчүн эң быйык, эң адамсыңар. Куш келипсиңер. Жолуккан кандай жакшы, жолуксак кандай жакшы, жолуккан кандай жакшы. День промчался незаметно, выпит до дна. День промчался до рассвета, в небе луна. В лунном свете чище краски, с виду просты, стали нежнее и прекрасней цветы. Мир волшебный, полон тайны, светит меня. Час влюбленных, час свиданий. Час влюбленных, с ними вечно доля одна. Рядом цветы, конечно. Тамагыңыздар татты болсун, жаштар. Ушул тооңар бузулбай, ушундай жакшынакай болуп жолугушуп турганыңарга Аллахым баардыгы насип этсин, ишиңиздерге ийгиликтүү болсун. Мындай жолугушуулар дайыма эле көп чекте боло бербейт. Канчалаган адамдар менен, канчалаган топто, канчалаган жерде биз жүрөбүз, бирок мына ушундай курсташтардын бирликтүү болуп, ынтымактуу болуп, бир жакадан баш чыгарып, бир жерден кол чыгарып дегендей, ушундай уюшкан, сиздердей болгон жакшынакай курсташтарды чындыгында мындай жолуктуруу өтө аз санда. Андыктан ишиңиздерде ийгилик болсун, Алла Таала ар дайым ишиңиздерди оңдосун. Курсташтардын, энелердин деп коебуз, келечектеги энелердин биз менен жүргөнү, Алла Таала сизди мени сүйгөнү, ал эми мырзалардын биз менен турганы Алла Тааладан биздерге ооматтын келип турганы дейт. Анда эмесе бүгүнкү кечеңиздер көңүлдүү өтсүн. Анда эмесе бүгүнкү кечебиздин, жолугушуу кечебиздин алгачкы сөзүн баштап берүү үчүн. Комузда кол ойноткон Аксынын чыгаан мырзасы. Илхамы келсе, ыр жазат, жүргөнү шайлоп, дайыма өтө сонун бул жагы. Жетекчилик кызматтарда иштеп, дайым баркталган, кыяк ойноп, күй чертип, таланты менен таанылган. Сөз берүүнү баштайын Абдыразак агайдан. Келиңиз, агай. Кол чабуулар кошулар болсо. Келиңиз. Рахмат, Анаркул. Азыр микрофонду колго алып, эмнелерди сөз сүйлөрдү билбей, муундарын титиреп, сүйүнүп турган убагым. Бир кол чаап койгулачы. Анткени ага себепкер бүгүн ушул биздин дасторкондо жадырап жайнап отурган менин студенттик тагдырлаштарым. 41 жыл мурда ушу отурган, азыр баардыгы 60ка келип калды да, 60тан ашып калды. Ушул отурган инсандар гүл эле, жигит, укмуш сулуу кыз эле. Мен бирок ошол 41 жыл мурдагы кыздарымды, 41 жыл мурдагы окуган курсташ балдарымды көрүп отурам. Анаркул, биздин Аксы аймагына куш келипсиңер. Алтындай убактыңарды бөлүп, ушул Жалал Абаддык туугандардын бир чайын ичип келейин деп, Көлдөн, Нарындан, Баткенден келген коноктор, силерге биз бүгүнкү Жалал Абад областынын студенттеринин атынан ийилип салам айтып, ыраазычылык билдиргени турабыз. Өмүрүңөр узун болсун, ушундай жолугушуу жолдор көп болсун. Бүгүн бизден бактылуу киши жок деп эсептейм. Анткени 40 жыл мурдагы жаштыгымды мен азыр кайтарып алып атам да. Мына жерде Мүкө турат, экс президент Муке турат, Муса Така турат, Айгүл турат, и кимисин айтайын, Жылдыз, Кундуз, Бурун, Сагын, Тилек, коммунист болгон биздин Нааматова, менин Рахат замандашым, экөөбүз мындай жылыбыз бир. Мен бүгүн микрофон сага бербей эле кечке сүйлөгүм келип атат, анткени ар биринин көзүн караганда жаштык эсимде. Элмира деген ким эле? Элмира деген менин карындашым болчу, арык чырай, суп сулуу кыз эле. Азыр ошону элестетип атам. Зухра беле, Зульфия, Андижандык, Кыргызстан. Мына ошо беш кыз окуду, ошо беш кыз, ошо Айдина гана. Кечээ жакында умурага барып келдиң, э, кабыл болсун. Ой, кагылайын, менин студенттик тагдырлаштарым, силерге кааларым узун өмүр, чын ден соолук, өлүшүңөр жайык ырыскыңар менен, уулдун урматын, кыздын кызматын көргөн, кол коңшу тең тушта сыймыктанган бактылуу адамдар болуп жашашыңарды, карылык дөөлөттүү карылыкта өмүр сүрүшүңөрдү Кудайдан миң мертебе тилейт элем. Ошо силерге берген, силерге каалап тилейти Кудайдан өзүмө да каалайт элем. Айтарым, куш келипсиңер. Ушул биздин Аксы жергесине келип, бүт жанагы күнүмдүк кыйынчылыктарды эстен чыгарып, эртең улуу ыйык жер Падыша атанын суусунан бетиңерди жууп, анан кийин Сары Челекке барып, ал жерден бир тилектериңерди айтып, анан аман эсен үйүңөргө жетишип алыңыздарга биз бүгүнкү кызмат кылып, силерди кубаныч менен тосуп алган Жалал Абаддын студенттери ошону каалайбыз. Бир гана сураныч: мына биз алдыбыз 65, артыбыз 60тан өтүп калдык, баягы 45, 30 эмеспиз. Бир кааларыбыз: сындашпай сырдашкан, сыйлашкан, бири бирибизди көргөндө сагынып турган, урматтаган адамдардан бололу мындан кийин. Азыр ошол жаш. Келди, ушундай куракка келе албагандар канча болду, өкүнүч аларга. Бирок Кудай бизге насип кылган экен, ушуну колубуздан учурбай кармап, бири бирибизди сыйлап, бири бирибизге бир туугандай болуп, калган өмүрдү ынтымакта сүрөлү. Силерден суранып кетем, куш келипсиңер, жакшылап ойноп, жакшылап эс алып кеткиле. Эми баягы конок күтөрдө менен аксакал болгону менен оң колум, сол колум бар. Оң колум Арсланды чакырып коеюн, кел, Арслан. Сол колум Асылды чакырып коеюн, кел. Асылкан, кел бери. Ушундай жакшылык эске салган туугандар, курсташтар, асылдар келип атканда бизге тамак деген коюптур. Биз бүгүн буларга каалап айтабыз, ырдайбыз, бийлейбиз, ушулар күлүп эле турсун, тишибизди көрсөтүп турабыз. Ылайым көңүл ачып, кубанып кетсин. Силердин кубанычыңар биздин бактыбыз. Анда эмесе бир кыз кылбастан Арслан. Кана? Урматтуу курсташтарым, урматтуу менин жакындарым, бүгүн баарыбыз, мына уюштуруу тобу, жеке өзүм терибизге батпай сүйүнүп турган мезгил. Анан себеби биз ушу замандын дагы, жаштыктын дагы эң баалуу, эң кымбат, эң сонун күндөрүн чогуу өткөрдүк. Эмнеден гана сонун күндөр өтпөдү. Ошолордун баардыгы мен карап отуруп, кээ бирлери жана пленкадай көз алдымдан чыгып өтүп турат. Ошон үчүн мага кымбатсыңар. Жүрсөк дагы көп адамга жолугуп, бул ааламда курсташтардын жолулук. Бар болуңуздар, урматтуу курсташтар. Мынакей баягы акындардын ыры бар: ынтымак жакшы, жакшы, ынтымактуу журт жакшы. Өлүп кетсек бири бирибиз өкүнүшүп ый жакшы, тирүүлүктө көрүшүп сиз биз деген сый жакшы. Ушуну ким уюштурду, билбейм. Мен Нобель сыйлык бергим келип атат да, ушу курсташтардын башын бириктирип, чогуу болоюн деп группа түзүп, агары ошо ким болсо дагы ушу миң алкыш. Ким? Болду деге. Эми ошонун башы үзүлүп карагылачы. Ушундай бир сонун мына күндөрдү кечирип атабыз мына 3 жыл, 3 жылдан бери. Анан мунун эми аягы чексиз болсун тилейли. Кудайым бизге ден соолук берсе, өмүр берсе, ушинтип жолугушуп турганга эмне жетсин. Мынакей үй бүлөбүз менен айрым кээ бир көрбөгөн аяштарымды көрүп алып, мен кандай кубанычта болуп атам. Кээ бирлер үйлөрүнө барып чай ичкен аяштарым менен көрүп, кандай бир кубанычта болуп атам. Мына күйөө балдарыбыз, жезделерибиз менен мындай бир туугандай болуп калдык. Мен азыр көзүмө тияктан неме болуп аткандарды көрүп аттым. Могул жезде же могул күйөө бала деп. Эми ынтымакчылык деген ушунчалык болот. Арабыздан кыл өтпөсүн, ушу бир муштумдай түйүлүп, дайыма жакшылыктарда чогуу жүргөнгө Кудай насип этсин. Биз баарыбыз баарыңарды мен жакшы көрөм, баарыңарды урматтайм, сыйлайм, баарыңар мен үчүн кымбатсыңар. Мынакей Жалал Абад жергесине келдиңер, ал жетишинче эми Темир Толуктарга жетебиз деп айта албайбыз, айланайын, силер былтыркы жылы азыркыга чейин мындай тамшанып сөз кылабыз. Бирок ал жетишинче тамактын өмүрү кыска. Биз баарлашып, сүйлөшүп, сыр четишип, ойноп, күлүп, бийлеп, жер көрүп, эл көрүп, максат ошол. Анан ушундай көңүлдүү маанайларды мен силерге чын дилден каалайм. Кудай буюрса, эртең падышада деп атат, мынакей айры кечки ойноп, чай бар, башка элдерди көрөбүз, андан кийин Сары Челек бар, ал жерге жетип алабыз, дагы көлгө барабыз. Ушундай жакшы нерселер эртеңки бүрсү күндөрдү бизди Кудай буюрса күтүп турат. Ошол нерселерди жакшы өткөзүп алайлы деп тилек кылам. Бар болгула, курсташтар. Саламатсыздарбы, урматтуу менин эң жакын курсташтарым, баарыңыздар Ак-Суу жергесине куш келипсиздер. Айрым курсташтарды биринчи жолу көрүп отурабыз. Мисалы, Исалиева Гүлнара деген кызыбыз ордуңан туруп койсоң, биринчи жолу көрүп отурабыз. Баягы бойдон экен Гүлнара. Ошондой эле көптөн бери биз. Сары Өзөн Чүйдүн сулуусу Айжанды дагы биринчи жолу көрүп атам. Айжан, жап-жашсың. Баарыңыздар ушул Аксы жергесине куш келипсиздер. Мырзалар айткан каалоо тилектердин баарына кошуламын. 18. Көңүлүңө түйүп ал. Окуйлу десең кызыгып, окуймун десең кызыгып, ай сайын аны сүйүп ал. Кыргыз тили адабияты мугалими, Бишкек шаарынан келген, ошондой эле ушул «Билип ал» журналынын редакторунун орун басары Муса мырзаны чакырып коюуга уруксат этиңиздер. Келиңиз. Бийлеп десең де боло берет. Хоп! Camera system. Тиги мен өтө эле көкөрүп койду, мен жалгыз сүйлөй албайм. Менин жанымда Нурлан келсе керек. Менин жанымда Талант келсе керек, Анарбек келсе керек, Айнура келсе керек. Менин жанымда Жылдыз келсе керек. Менин жанымда көбүрөөк келсе керек. Кыргыздар айтат, көзү жука, ичинде бир бука дейт, ошондой эле. Букадай эле акчасы мынакей. Талай мырза, мынакей, Аксыга биринчи жолу келип атам дейсиз. Буюрса, бир баскан жерде көп жолу басасыз. Куш келипсиз куттуу улук жериме, кең аксылык кучак жайган элиме. Кош төбөдөй асыл жерден өтөсүз. Буюрса, Ала Бука көрктүү Чаткал төрүнө, Чаткалга чейин барыңыз. Негизи баардыгы жакшы билет, болсо дагы жакшы билет. Канча ким айтат, келиңиздер, ушул белек ошол тапкан адамга берилет. Канча дейсиз? Жок, 11 эмес, 11 эмес. Дагы жеңип кетет окшойт го. Жок, 9 эмес, 9 эмес. 11 эмес, жакшылап эстеп көрөбүз. Биз педагогпуз, билебиз. 5пи? 5 эле, 9, 5 эле барбы? Мындай да. 12 саатта адам келди, башта ооруп калган суроо бербечи. 10 эмес, баш оорубайт буга, кайра сиздерге стимул болот бул. Канча? Жакшылап ойлонуп көрүңүз. Финишке жетейин деп калдыңыз. Канча 9 бар 1ден 100гө чейин? 11 эмес, 10 эмес, 9 эмес. Келиңиз, келиңиз. Кол чабуулар болсун. Азыр эсептеп берем. Жердей турайын, жердей турайын, эсептеп бериңиз да. Туура 20. 20. Азыр ошо эсептеп туруңуздар. 20 жете турган болсо, ушул белек сиздики. 9, 19, 29, 39, 49, 59, 69, 79, 89, 90, 91, 92, 90. Болду, аягы канча кылар эди? 99. Кол чабуулар. Рахмат. Көрдүңүздөрбү? Мынакей, үйүңүзгө белек болсун. Кут болсун ошол белегиңиздер. Жигит тапсам. Мен деле көп кете алмадым. Кичине кичинеден эле эме кылып туруп. Мындай болуп атат бүгүнкү. Болушу кандай болуп атат сиздин оюңузча? Абдан жакшы болуп атат. Аты жөнүңүздү айтып тааныштырып койсоңуз. Аты жөнүңүздү айтып тааныштырып койсоңуз. Мен Байрам, Арсен курсташтардын келинчеги болом. Жакшы эле келдиңиздерби, чарчабай эле? Абдан жакшы ысык болду аябай. Урматтуу курсташтар, биз ар дайым өмүргө кайрылабыз. Адамга биринчи ден соолук, анан өмүр каалайм баарыңыздарга. Сени ойлоп. Таптыр чабандан жакыныма кабар бергиле. Бүгүн бизди шерине келген тууган достор. Мына, Элмира, айтып койсоңуздар, кандай болуп атат бүгүнкү иш чара? Тосуп алдыңыздар. Биз абдан кубаныч менен сиздерди тосуп алдык. Сиздерге жагып жатабы биздин бүгүнкү чогуу отурган отурушубуз? Ар бириңерге ден соолук каалайбыз, бири атынан жакшылыктар болсун, ушул чертибиз көп көп жылдарга улана берсин. Бул чабан болсун. Бул жигит, бул султан ертең сиздер буюрса бара турган падыша. Жолдоштун айтпайт эгер аны сезбесе, ичин туз куйгандай ачышып бир окууга ичин туз куйгандай ачышып Мадыке bir Кут болсун, жакшы эс алып кетели. Алыстан келгендер аман эсен эс алып, кеп жазып, аман эсен үйүбүзгө жетели. Жакшылыктар боло берсин, мындай күндөр көп болсун. Дагы буюрса жолугуп туралы, э. Жолугушуулар көп болуп, башыбыз кемибесин, башыбызга баш кошулсун. Мындан дагы былтыр мындай азыраак элек, быйыл андан да көбөйүп турбуз, э, жылдан жылга көбөйө берели. Курсташтар, мына азыр келерки жолугушуу Чүйдө өтөт деп ойлоп атабыз. Ошондуктан Шаршен аксакалдар ал мындай келбей калыптыр. Чүйдүн да бир кулуну бар, учаны талантка беребиз дагы эстафета катары. Мындан кийин мындай кылайлы: кимде кезек болсо, ошо кезек өткөрө турган кишиге учаны биз тартуу кылып, эстафета кылып өткөрөлү. Капа болбосоңор, кол чабуулар менен талайга ушул учак чүйдүктөр кол чабуулар. Эми эстафета буюрса Чүйгө келди. Чүйдөн башталды эле, кайра мына айланып, кайра Чүйгө келип калды. Ушул буюрса эмдиги жылы ушул убакта Чүйдөн күтөбүз. Буюрса Чүйдө эми Бишкектин тегерегинде болот да баары тең, э, оңоюраак болот, э, алыс жүрбөйсүңөр, жакшы болот буюрса, э, көп кыйналбайсыңар, көп кыйнабайбыз силерди, монтип тердетпейбиз. Ошо баары жакшы болот буюрса, аманчылык болсун, э, ушул экиндей биздин ошо эки салт айланып калбады ушунубуз токтобой ушинтип. Ушуну көргөн, келбей жүргөн курсташтарыбыз эмкиде көбөйүшү мүмкүн, э, келбей жүргөндөр бар бизде, же кошула албай атат, же болбосо уялып атабы, же тартынып атабы, же тең албай атабы, ушундай болуп атат окшойт кээ бир, көбү келбей атат. Мындан кийин дагы көбөйүп калышыбыз мүмкүн. Рахмат, буюрса эстафетаны алабыз. Буюрса, чүйлүктөр барсыңарбы? Ошондо аябай таң калганбыз, нарындыктар андай же өмүрүбүздө тамыр көрбөсөк, эмне ушундай экен деп. Мына буйрук туз насип болуп, кайра келип отурабыз. Мен аябай толкундандым да, ушул ойлогон жерден 41 жылдан кийин кайра Абдыразак байкенин үйүнө барып жатат экенбиз деп аябай сүйүндүм да. Ушундай күндөрүбүз көп болсун. Баарыңарга дагы бир жолу айтам, ден соолугуңар болсун. Сиздерге чоң рахмат, мынтип дасторкон жайып, баарыбызды тосуп, кашын кабагын дебей жаркылдап тосуп алганың үчүн чоң рахмат. Сыйыңарга рахмат. Жаштарга дайым жагатал мамиле, мүнөз жагынан. Чүйдөн келген, башкача айтканда, азыркы убактагы заманбап кылымда жашап атабыз. Ошол телефондогу WhatsApp группасынын башкы администратору, айымдардын сулуусу Алмейизова Айнура эжекени чакырууга уруксат этиңиздер. Келиңиз. Келиңиз. Аны коштоп, Сузактан келген Айзада эжекебиз коштоп коет. Келиңиз. Сиздерге дагы бир жагымдуу бар. Келиңиз. Айнура эжеке, келиңиз. Саламатсыңарбы, урматтуу, кымбаттуу, сүйүктүү курсташтарым! Мен баарыңарды аман эсен көргөнүмө өтө кубанычтамын. Баарыңарды аябай жакшы көрөм, сүйөм. Ар бириңерде ушундай бир сонун касиеттериңер бар. Баарыңарда адамгерчилик деген тим эле мен билгенден аябай мол экен. Анан Жылдыз менен тиги Кундуз айтып атасыңар го, практикага келгенбиз деп. Ошондо мен да келгем, Атыркүл келген, Айгүл келген. Биз анда тиги Кылычтын үйүнө жатып, анан фольклордук практика өткөнбүз. Анан ошондо ошо Кичи Ак Жол деген айылга бардык. Ушундай кооз, сулуу, тим эле сонун айыл экен, аябай жаккан кооздугучу. Анан бүгүн бул Абдыразактын айылын көрбөптүрбүз. Бүгүн көрүп, мына дагы тамшанып келатабыз да. Келатып бизди тим эле куда тоскондой тосуп алдыңар. Чоң рахмат силерге, өтө кубанычтабыз. Анан эми баарыңарга мен эмнени каалайм? Силерге жакшылык дайыма жандасын, силерге ден соолук дайыма жаныңарда болсун, кубаныч кубаласын дегендей. Баардыгыңар аман болгулачы, бар болгула, курсташтар. Ушундай жолугушуулар көп көп боло берсин. Бүгүн мен Эрсалиева Гүлнараны көргөнүмө өтө кубанычтамын. Гүлнарка, молодец! Анан бул жерде дагы аяштарыбыз дагы келди деп атышат. Ошо аяштарды да тааныштырасыңар го дейм. Катарыбыз көбөйө берсин. Мына былтыр жакшы сөздөрдү айтып, жолугушуп, сонун сөздөрдү айттык эле. Кудайга шүгүр, кудайыма шүгүр, кемибей, башыбыз бүтүн кошулуп келип атабыз. Эмдиги жолу дагы кошулалы. Курсташ деген бул эң сонун нерсе, классташтардай элебиз да. Ошо мен Айзадага берем. Айзадочка, давай. Урматтуу курсташтар, таланттын мекени Аксыга куш келипсиздер. Мына келгенден бери байкап атабыз, Аксынын эли аябай таланттуу. Ушунчалык бизге музыкалык өргүү берип атышат. Жолукканды насип этти кудайым, кубангандан термеп атпай турамын. Студенттик сонун күндү эскерип, баарыңарды кучагыма кысайын. Бар болгула, курсташтарым, челди жазып кетели. Ошо баарыбыз тынч бололу, аман бололу. Үй бүлөбүз менен ушунчалык сиздердин келгениңиздерге кубанып турамын. Сиздер үчүн Ырысбай Абдыкадыровдун «Эмнеге минтип» деген ырын ырдап берейин. Тарымасын сырғыл. Бир какпа жүрөгүм. Госпландын планы толбой, Караколдо универмагта югославский сапожка дегенден чыгарып коюптур. Костюмдарды, румынский бүт баарын. Бир эки кысма. Короче, Кыргызстанда биринчи орунду мен жетет деген студент алган. Баары кийинген. Жалаң менен такси. Бирок ошол тамакты ичпесе, үч баарысыз тамак деген ойлоп, таң эртең менен турат, жасайт. Үнү башка. Аны биринчи Айзадага рахмат. Ошо тамагыңды эстейбиз бир аз. Сагын эстейт. Анан калгандары эстегиси келбейт, өздөрү ичип. Эми дагы эскерип айтып койсун. Ошо стройотрядда аябай көңүлдүү өткөн да. Талант айткандай, бир жагы аккуулар түнөгү, бир жагы шуңкарлар түнөгү деп 20 студент барганбыз, 10 кыз, 10 бала. Арасынан Шамиев менен эле Гүлнар экөөбүз сүйлөшүп, калгандары бири бирибиз менен мындай кыз жигит эмеспиз да. Анан булар бизди көңүл бурбай атса, анан местный балдар бизге ашык болуп башташпады. Алар келгенде анан биринчи булар мушташа кетишип, бизди кызганып, анан акырында алар менен да дос болуп, анан алардын да көп сыйын көргөнбүз. Жетөөбүз курортуна барып, жылуу сууларга барып, местный балдар чакалаган апорт алмаларын жегенбиз. Айзат эже тамакты аябай даамдуу жасачу да, аябай сонун күндөр өткөн. Анан мен Нурланга ыраазы болом да, ошо 20 баланы жетектеп, чоң строительный компания куруп, неме, мындай курулуш куруп атпайбы. Бир чабандын үйү, ал да кирпичтен салынган. Анда Мирбек, Анарбектер болуп иштечүбүз, биз подсобниктер болчубуз. Анан Анарбек кладка коет, Анарбек, Жумабек байке бар болчу, оштук, кладка коюшчу. Экинчи бригадасында бир сарай салышты. Бир күндө балдар 100дөр блок куят цемент. Биз дагы кечке иштейбиз, костер жагып иштейбиз. Учуп конуп оюн салган унутулбас немис калкына акчаны унутулгус. Мына көп нерсени баягы эске салып, талам мына жакшы сөздөрдү айтып берди. Мен дагы ошо жанагы биринчи ирет ушу жанагы фольклор чогултуп, ушул жака келгенде мен дагы ошондо келип, ошондо биринчи жолу самолетко түшкөм. Ал булар болсо уже каттап көнүп калышкан да. Биринчи жолу самолетко түшүп, бияка келип, бияка кеткенде, анан ошо келип, ошо башка жерлерди ошондо биринчилерден болуп көрүп жүрбүз. Бул жанагы ошол кездеги союздун күчтүүлүгү. Мына ошолордун баарына тең бизге шарт түзүп, мына самолет менен учуп келип, ушул жерден практика. Азыр деген андайдын бири жок да. Азыркы студенттерде мындай жолугушуулар деле мындай байкабайм. Анан кийин бул дагы болгон кишилерде болот экен. Ошолор болгондору мына бизде, биз башыбыздан өткөрүп атабыз. Анан ошондо келгенде менин кудам да ушу Кербенде турчу. Эжем, жездем, эжем ушул жака турмушка чыгып, анан келгенде эле кудам өзү жакшы турчу. Келгенде эле бир жакшы сөз бар эмеспи биякта, ойнотуп келели дегенчи. Анан жана мени баладай кылып туруп, анан ошо ойнотуп эле да, Дүйшөев агайыбызды кошуп алып, агайымды кошуп ал деди. Сары челекти көргөзүп, Дүйшөев агайыбыз ошондо биринчи жолу көрүптүр. Анан Пачатты, Падыш ата дегендерге алып барып, ошондо мен үч төрт жолу келиптирмин. Анан акыркысында ушу жол азабынан эметип, машинам бузулуп, бир жолу Ысыкта, ушу августтун башында, экинчи келбейм, желкемдин чуңкур көрсүн, ушул жактын жана кара көмүр ысыгын, таш көмүрдүн ысыгын деп эткен. Бирок баягы бияка келатсам, ошо эжем, жездем айтат: «Сен экинчи жолу ушул жака деп кеттиң дейт, дегдиңдеп кетип баратасың», — дейт. Анан мен баягы бала кез кайра эстегим келип атат деп, анан келгендегибиз да кыйналдык. Бирок бияка келип эле жер жазышкандан кийин унутулуп калды. Мына Абдыразак агайдын үйүндө жүрдүм конок болуп, чартаңдап. Ошондо сууга түшкөндү жакшы көрөм. Айтсам эле, бир бөлмөгө алып барып эле салып коет, ысык да. Ошол күндөр эсимден кетпейт. Жылан бар деп коет, жыландан коркпойм мен. Жана Чүйдө жыландын немесинде, тайкелердин колунда өскөм, 10 жашка чейин жыландан коркпой калгам. Анан ошол күндөрдү эстеп, Абдыразак агайдын сыйын жанагы көз алдымда турат. Грузовой келатыр, ага түшүп алдык. Анан Таш Көпүргө келип, Таш Көпүргө автобуска түшүп алып, анан Жалал Абадка келдик. Ошондо жана маданиятты басып өткөнбүз, аты чыккан маданият. Анан акчабыз деле жок эди деп, поездго отуруп алып, анан канча күндө жеткенбиз, күндүз жеткенбиз. Ошондой бир жакшы күндөр болгон. Эмнеси? Мен көлгө жалгыз келдим, айралык. Турмушту махабатты пайдаланып, жаштыктын татаал жолдо жаңылышып, болмон калдым, көрүп айралдым. Жаштыктын татаал жолдо жаңылышып, Долондон канатымды кайтып алдым. Долондон канатымды кайтып алдым. Кеңшиге каалайбыз. Баарыңыздар катуу сөзүн отуруңуздар. Акыркы сөздүн кезеги. Чексиздикке айланып, көп өмүрүбүздүн жараткан, дайыма жакшы күндөрдө бири бирибизди ушундай бир сүйүктүү, бири бирибизди сагынычтуу көз караштар менен тосуп алып, кучак жайып сырдашкан, ар дайым бири бирибизди баалаган, сыйлашкан курсташтардан болуп жүрө берели. Дайыма бололуңуздар. Урматтуу, кымбаттуу курсташтарым, ушул жерде жолугушуп турганыбызга аябай кубанычтуумун. Ушул күнгө жеткизгениңе Кудайга шүгүр. Мына бир жыл өтүп кетиптир. Бир жыл бою өткөндө мен силерге бир жыл мурда барып келип, бир кап семирип келдим да. Кийин бир кап семирип кеттиң деп дагы мен силерди мактадым да. Менин курсташтарым көрбөпсүз десем, айтып атпайбы. Ошо курсташтарымды көрөйүн деп келип, бүгүн эми эй. Булар канчага кирген деп атпайбы, баардыгы эле жаш го дейт да. Көрдүңүзбү, менин курсташтарым кандай сулуу. Заман бизди, жылдар бизди картайтпаптыр, карыбаппыз. Мени көрбөгөндөрдү көрүп, дагы эле ошо мурунку ошол курсташтарым. Менин курсташтарым ушул. Мен бул жерге келишке кыйналбадым, себеби эмне дейт, көңүл жакын болсо да болот экен. Чек араны көрдүңөрбү? Ошо чек арадан силерден мурда эле келип калдым. Көрсө, силерге мен жакын экен. Акысыны мен дагы көрбөстөн аябай алыс жерде жүргөн экенмин, бирок ошол чек ара силер мындай эле турат экен бул жерде, мен аттан өтүп келип калдым. Бирок Өзбекстанда болсом, анан бирок ошол Өзбекстанга кетип калышымдын себеби ушул жолдошум болчу. Мен, курсташтар, силерге мен тилерим: тар жолдордо Кызыр бизге кол берсин. Тагдыр жоомарт, бак таалайды, бак дөөлөттү мол берсин. Тилейм Кудайдан баарыбызга ден соолук деген сыйлыкты берип, 100гө карай жетелей берсин. Аман болуп кетсиңер, курсташтар, силерди жакшы көрөм. Дагы бир тап семирдим эмки жылга чейин. Рахмат, рахмат. Урматтуу ошол менин Айканын кызынын курсташтары, биз күйөө балдар, ошол курсташтардын келиндери, жанагы Гүлүштүн шылтоосу менен күрмөк суу ичет болуп, биз силердин шылтооңор менен суу ичип жүрө берели. Баягы кыргызда жакшы сөз бар го: «Гүл суруп сага эмне кылам, гүл болуп өзүң турган эле». Силер гүл болуп турсаңар эле, биз жашагандан жашабыз. Жүрө берели. Ынтымакчылык, бактылуулук. Алла Таалам пендесине кандай жакшылык иштер ата кылмыш баардыгын насип эткен болсун. Айым кызымчыл болуп жүрө бересиң, ооматыңызга берсин. Урматтуу менин турмуш жолдошумдун курсташтары, бирге окуган, мына бүгүн ушул жолуккан кандай жакшы жол менен баштаган традицияңар мындан ары да узун өмүр сүрүп улана берсин. Анан ушун менен силерди бул эмес, 60 жашта эмес, 90, 100 жашта дагы эмне таяк кармап, анан кулак оорлошкондо: «А сен ким элең, токтосуңсуң жок, э, сен таттуу түлкү турбайсыңбы?» А деген сөздөрдү сүйлөп жолугушуп, 100 жаштаям да дагы 90 ушундай жолугушуу мен каалап кетем. Ошону менен биргеликте силерди баарыңарды үй бүлө бакыт, таалай, ден соолук, узун өмүр каалап, дайыма ушундай дасторкондордо жолугушуулар көп көп ирет болсун. Дагы жакшы күндөрдө ушундай жакшы маанайда көрүшүп, бир жылда эмес, бир жылда эмес, бир жылда эки жолу учурашыштар насип этсин. Шартка жараша иш кылып атабыз жана алыстан келген издерди көрүп байкап турабыз. Кана, ушундай баштар, баарыңыз деле сулуусуздар. Баштайбы. Урматтуу курсташтар, бүгүн жакшы күн болуп атат. Баарыбыз дасторкон үстүндө жолугушуп, сагынычтарды, кусалыктарды жүрөгүбүз менен, көңүлүбүз менен бөлүшүп атабыз. Эми эмне демек, мындан ары ушул дасторконубуздан бери жакшылыктарга жайыла берсин, дагы жолугушуучу күндөр көп болсун. Биринчиден, ден соолугуңар чың болсун, өмүрүңөр узун болсун. Анан уулдун урматын, кыздын кызматын көрбөй, жакшы күнсүндөр, небере чөбөрөлөрдүн сый урматын көрүп жүрө бериңиздер. Ушундай кубанычтабыз. Жүзүбүз ушунчалык бири бирибизди көргөндө канчадан бери сүйүнүп, кубанып, мына жакын аралык калды, улам жакындап калды деп күтүп аттык эле. Бүгүн мынкы күндү ылдыйм кут кылып, монтип жолугуп отурабыз. Баарыңарга ден соолук каалайм, өмүрүңөр узун болсун, эч жамандык көрбөгүлө, бар болгула. Эң жаман дегенде бүгүнкүдөй настроениеңар бүгүнкүдөй болсун. Анан мен могу айтып кете турган, былтыркы жылы Алыбаева Гүлнара бир жакшы нерсе айтты эле да, эсиңердеби? Эмне деп айтты эле? Эч кимдин эсинде жок. Жок, ошол чучукту бияка алып келиптир да. Баягы бир чучук албады беле? Жок, ошол Гүлнара Ирсалиева да келиптир да, Ирсалиева да келиптир. Ошол чучукту ушул күнгө чейин мен унутуп билген эмесмин ким экенин. Анан өзү өз мойнуна алгандан кийин сүйүнүп калдым да. Мынакей десем, мында көтөрүп келишиптир да. Кой, кутулалы карыздан деп. Жакшы адамдар ушундай көп болсун, өздөрү мойнуна алып, анан кийин карызынан кутулам деген адамдар көп болсун. Жакшылык болсун, жакшылык менен жолугушуп жүрөлү. Алтындай болгон курсташтар. Силерди ушунча сагындым, ушундай көрүп жолугушуп атканыма өтө кубанычтамын. Ушундай жолугушуулар көп болсун, баарыбыз аман бололу, ден соолукта бололу. Ушинтип эле бир жылда эки жолу жолуккандай болуп туралы. Кудай ушундай күнүбүздү кут кылсын. Ошол аман бололу, бар бололу, көбөйөлү, аман бололу. Урматтуу Абдыразак байке, мына түштүктөгү бизди күтүп аткан урматтуу биздин курсташтарыбыз, ушу куда тоскондой эле бир сый урмат менен кабыл алдыңыздар. Биз дагы сыймыктануу менен сиздердин коногуңуздар болуп төрдө отурабыз дегендей, бул эмне дегенден кабар берет? Бул картайтпайт менин заманам дегенден кабар берет. Демек, биз кайсы замандын студенттерибиз, айткылачы кана. Азыркы дагы бир ирет жашарып алдык. Мына азыр дагы жакшы бир сунушту айтышты. Жыл ичинде бир жолу эмес, эки жолу жолуксаңар да болчудай ушундай бир кадырман курсташтар экенсиздер депчи. Кудайым аманчылык болсо, ден соолук берсе, чын эле биз ушул күндөр бизди артка карай жашартып, жакшы күндөрдү эстеген сайын адам ошончолук жакшы узарат. Моундай бир жакшы маанайда чай ичсең, өмүр токтоп турат деп айтылат го. Демек, биз ошондой доорго келдик, ошондой убакытка келдик. Сый урматты бала чакадан күтпөй, биз бири бирибизден күтөлү эми мындан ары. Кандай дейсиздер? Бар болуңуздар, аман болуңуздар. Ушу бактылуу минуталарды чогуу өткөрүп турган учурду Кудайым насип кылсын. Анан мен сиздерге айтат элем, мен ушул биз келаткан учурдан баштап, Бишкектен чыккандан баштап, мына менин кызым Тумар экөөбүз ушу тасмага тартып келатабыз. Мен бир өзүмчө студия ачкам, 10 жыл мектеп агартуу тармагында, 20 жылдан бери телеканалда иштеп, анан дагы ошо журналистикада, современный журналистикага өтүп, ошондой бир иштерди алып барып атпайбызбы. Анан сиздердин ушу жакшы күндөрдү чагылдырган Кудайым насип кылсын. Бизге кайрылыңыздар, кандай кызмат керек болсо, ушул эмне керек болсо, бири бирибизди колдоп туралы, бир туугандай, өтө жакын адамдарым деп эсептейм. Дайым бар болуңуздар, дайым менин жүрөгүмдөсүздөр, кайда жүрбөйлү. Аман болуңуздар. Эң урматтуу классташтар, буга чейин угуп отурсам, тетиги көлгө стройотрядка барганыңарды айтып отурдуңар. Анан биз стройотрядка барбаптырбыз. Анан мындай карап отурсам, көрсө, стройотрядка мындай олбурлуу, бою узун чоңдорду тандаган окшойт да. Биз бул ыркыйган арык байкуштар барбаптырбыз. Биз деген заводко барыптырбыз, сок куйган, анан жанагы повидло куйган заводко барып, анан повидлону аябай жыйнап алганбыз да, тышта да жеп чыкканбыз. Анан Ошко да келбептирмин, Кара Балтага чейин келип, андан ары кетип жүргөм. Ушундай керемет жерди көргөнгө ден соолугум, шартым жок десем, Гүлнара менен тиги Талантка рахмат, болбой алып келишти да эми. Анан ушундай укмуш керемет жериңер бар экен, өзүңүздөргө кут болсун. Түндүктү, түштүктү курсташтар, ушундай жаркыраган маанай менен тосуп алганыңар үчүн биз ушунчалык кубанып турабыз. Баарыңарга бейпил жашоо, ушул өзүңөрдүн керемет жериңердей керемет жашоо каалайм. Өмүрүңөр узун болсун, бактылуу, балалуу, балдарыңардын бактысын, урмат сыйын көрүңүздөр. Анан баарыбыз ушундай күндөрдү Кудай дагы насип кылсын, баарыбыз жолугушуп, толугубуз менен жолугушалы. Баарыңарга ден соолук, кең келечек, өмүр каалайм. Мен сүйлөйүн десе эле алам. Мен эми эмне дейин, мага чейинки каалоо тилектерге анан менден кийинкилерге кошулайын деп. Ошо Ак-Суу жергеси деген касиеттүү, ырыскы мол, анан таланттардын бешиги болгон деп айтсак, тастыкталып атат да. Эми баягы жеңи жок, айтышаарга теңи жок, Таластан чыкса дагы, ошо эл журту өгөйлөп, анан ушул тагаларын түртүп, ушул жака келип, таланты таңышып, эч кимге эжа бербеген, жеңи жок акын чыккан ушул Ак-Суу жери. Анан биз ушул тарыхый чыгармаларды жазган, тарыхый романдарды шедевр деп атайбыз го, Төлөгөн Касымбеков да, ошол кишинин туулуп өскөн жери, ошол чыгармаларды өзүм эсептегөн адам болгум келет, повестин өтөбүз го. Ошондо Төлөгөн Касымбековдун өмүрү, чыгармачылыгын айтып атканда, мен ага сөзсүз түрдө, мен анын баласы менен окуганмын, ал Кылыч деген болчу деп. Анан кийин ошондо айтат го Асылбек, аягында атасы жанагы чоң кылам, чоң кылам деп барып, анан кийин так аягында кескер кылып иштеп калат эмеспи, ошол көз алдыма элестеди да азыр. Кымбаттуу курсташтарым, бүгүн мына аябай жакшы күн болуп атат. Жайнаган жүздөр менен дегендей, могу жерде карачы, жайнаган жүздөрдү көрүп, жанатадан бери даярдап аткан жакшынакай сөздөрдүн, гүлдөрдүн баарын толкунданып атып унутуп да койдум, эмнени айтайын деп сиздерге. Анан кийин эмне дейин, ушул жакшынакай кечебиз кут болсун баарыбызга. Анан канча жылдан бери, мына 41 жылдан бери көрүшпөгөн курсташтар да келиптир. Ушуларды көрүп дагы аябай сүйүнүп атам, аябай. Элмира отурат, Айзада, Гүлфия, Мастура, ушулар менен биринчи жолу көрүп атам ушу 41 жылдан беричи. Эми калгандарын тияк жактагыларды жолугушуп, көрүшө эле жүрөбүз да. Анан кийин эмне дейин, бул жерде бүгүнкү түштүктүк курсташтар, силерге чын жүрөктөн ыраазычылык, рахмат. Аябай жакшы тосупсуңар, аябай жакшы даярданыпсыңар, жолдо да келатканда сыйлап келдиңер, ошолордун баардыгына чоң рахмат, таазим. Эмне дейин эми, кымбаттуу курсташтар, эми баарыбыз аманчылыкта, эсенчиликте, ушундай жакшы жайылган дасторкондордо эле кездешип, арабыз бөксөрбөй, арабыз көбөйүп, жакшылыктарда эле жолугушуп туралы, ынтымагыбыз болсун, сыйыбыз болсун. Термеден баштайдың менеме, термеден кезек береле, акылга кетет о нерсе экендин акындын терме дегени. Термедин башы калкымдан, термеден болбос тартынган, ак калпак кыргыз туңган, мен айланып кетем жалпыңдан. Жүрөгү бассаң сүйүү бардан, өзүңдү көздөй тартылган. Заманабы космос заманына, азыр эске салам. Эми кыздарым турмуштун. Каарынан, кыргыз эл лечет налынан. Кыргызга тике туруп барып, кылычтан коркпой каарынан. Аңтарып көрсөң эгерде тарыхтын барактарынан, кендирди кескен жокчулук кетпептир элдин баарынан. Армансыз элди тың таппайсың айланган жердин шаарынан. Кылымды көрсөң аңтарып, кызыктары жатат канчалык. Кыргыз тили той дегенде кыйлалар коркон калтарып. Жоокерлик кезектен ал кезектен тулпарына сагантарып, жазданып жаткан эле экен деги жаным эле найза балталы. Эми болгондо кыргыздын сабаттуу, көргөзмөк болчу санатты. Илгерки башка эле өзгөнү издебейт болчу баракты. Тааныса катты той абалы, таш болмок жазуу барагы. Бул күндө карсардын ишене жазуусуз бир таш калары. Ыр менен айтса баарысын, ыр менен айтса тарыхын. Чынында кыйындоо иш болмок жазуусуз башты той табышың. Жок болгон менен дым кагасы, бир чети тарыхтын, бир чети бирок биздерге жетти манасы. Бирөөлөр төрүп айткандай, билимсиз элди карачы. Эми байкасаң, кыргыз тойго мусун байыртан баскан жолузун, капкакта сактап келататкан келин ата конушун. Элимдин ким кечкенин, элимди кимди кескенин, күй менен бизге да жеткирди күйүктүн көкөй кескенин. Комуздан келди муңу бар, комуздан келди муңу бар, каяктан чыкпаган кеседеги камбар кана сынган бугуларым. Эң алыскы конок деген медалды деп атабы, өзүм укпай. Эң алыстан келген конок деген бир сый медалымды карындашым Сагын бүбүгө тапшырып коюуга уруксат этиңиздер. Кол болсун, кол кушталар. Эжеке. Алыстан келген конок. Ушул карындашыма туура көрдүм. Сагын карындашым, жакшы көрөмүн. Өмүрүң узун болсун, өрүшүң жайык болсун, ырысың берен болсун. Сен кыргыздын эмгек сиңирген мыкты мугалимдин сыйына таттуусу эжекесиң. Сен менен баардык курсташтар сыймыктанабыз. Көңүлдүү бол. Жууп алган жокмун. Гүлсараттын бутун сындырып, реалдуу атталып келип, чоң 2 сааттык научный эме, чоң научный конференция, адаы музыкалуу. Анан тирүү атты Танабайга мингизип келем деп, актовый залга алып келип, реалдуу аткарам деп атканга, Танабай өзүн аябай кыялданып, баягы Гүлсаратты чаптырыптыр да, мектепке келатып. Чаптырып келатса, ат мүдүрүлүп кетти, сесинен сынып калып. Анан эртеси эле аял кыйкырып келип атпайбы. Бирок башкасы сонун болду да, курстун мугалимдери келген да. Сонун өткөрдүк кечени, төрт чыгармасын койдук. Анан эртеси эле бир аял кыйкырып жүрөт залда, таң атпай биринчи саатка келсе: «Атты түлөгүлө, атты төлөгүлө», — деп эле. Анан учебный завучубуз улуу киши болчу, Алтыбаев Шаршенбек деген агай, географиялык аянтчаны уюштурган киши, Кыргызстан боюнча биринчи болгон. «Ай, окуй, Сагын, ачык сабак өтөм деп Гүлсаратты жайлапсың, эми эмне кылабыз? Тигил аял кыйкырып жүрөт», — дейт. Анан тигил аялдан агай жоошуптур: «Ай, айланайын, какен, атыңды союп, айлыкка бөлүп алалы, акчаңды тургузуп берели», — деп атпайбы. Анан коллектив союп бөлүп алганбыз ал этти. Анан бетме бет поездиндагы курстагыларга коеюн десем эле, Эмил Узакбаев шоферунун баласы окучу, Бишкектен келип бир бала сонун аткарды да. Ысмайылдын ролун тим эле жерине жеткирип аткарып атат. Анан ачык сабак болуп эле, баягы бала жок, кыштын да күн болчу да. Курстун мугалимдери отурат, биздин администрация отурат, бала жок. Чуркаган боюнча жакынкы мектеп жака барсам, бир бүт эле тамдын ичине кирип отуруп алыптыр, баягы өкүрдө отурган Ысмайылдай болуп. Ал окуй сабак башталбай баспайсыңбы, Бактыяр, десем, эже, конфет, печенье, алма алып бермейинче аткарбайм деп атпайбы. Ал эртең карасаң, жүрү, дүкөнгө кире калалы деп, аяктан жарым бир конфет, печенье, алмаларды алып берип туруп, анан жетелеп келип атпайбы. Алып келип, анан 15 мүнөт өтүп кетти сабактан. Анан бала келип, анан сонун аткарып берди. Азыр анан бөрү болсо бөрү бол, түлкү болсо түлкү бол деп, баягы уйдун этин тотойдун астына таштап, аябай сонун аткарды. Баягы ал сабак сонун болду. Анан учебный завучубуз: «Эй, Бактыяр, сен калчы, элдин баары кетсин, сен кал», — деп. Анан бир маалда эле тиги мугалимдерди узатып коюп келсем эле, баланын кыйкырганы эле үнү угулат, ыйлаган. «Конфет гана жейсиң, атаңы сурайын, моппосуй гана жейсиң, печенье гана жейсиң», — деп баягы баламды сабап атыптыр да. Агай кирип барып эле: «Агай, колуңуз тийбеңиз, тийбеңиз», — деп эле ортого түшүп калып жүрбөйүнбү. Ошол аткарган эме, өткөн сабактарым реалдуу турмушка айланып кеткен кездер болгон да. Ошентип Айтматовдун фанаты болуп жүрүп, анан жана сыйлыктарды алдым. Абдыразак агайга рахмат, ушул баалуу сыйлыкты мага тапшырганыңызга. Аябай кубанычтамын. Эми эмне, майлап беремби? Былай сыймыктанган мугалим болуп өмүр сүр, бактылуу бол. Кандай десем экен, менин жалындап турган жаштык мезгилим силер менен өткөн үчүн, силерди көргөн сайын мен жашарамын, кубаттанамын, күчтөнөмүн. Ошол күндөр күнү бүгүнкүдөй көз алдыма келет. Силерди ушунчалык жакшы көрөмүн, сүйөмүн. Баарыңарга ден соолук, узун өмүр, бакубатчылык, үй бүлөңөргө бакыт, аманчылык каалаймын. Жашоодогу баардык жакшылыктардын силерде болушуну тилеймин. Мен азыр силерге канчалык сөз айтсам дагы жетпейт. Ушу силерди көрүп турганыма, жолугуп турганыма чоң кубанычтамын. Силер менен мен сыймыктанамын, силер менен мактанамын. Мына азыркы эме тартылып атат го, сүрөттөр, видеолор, баардыгына, бүт 20 группам болсо, 20 группага жөнөтөмүн, тууган уруктарга жөнөтүп мактанамын. Баарыңар ден соолукта болгула, тез тез жолугушуп турайлы. Мен силерди күн санап сагынам. Мен эмне дейт элем, мени классташым, группалаштарым, силерди атыңдан Алла Тааланын аты менен биринчи Алла нур берсин, сапар менен келип Аксы жергесине келгениңерге куш келипсиңер. Дам татып, баардыгыбыз жаратылган Аллага чексиз шүгүрлөрдү кылайлы. Жакшы күндөр менен жакшы тойлордо жолугушуп жүрө берели. Аман болгула, тынч болгула, жакшы жүрө берели. Жакшы, урматтуу курсташтар, менде бир ой жаралып калды, өзүм эле сөз алып алдым, сиз бербесеңиз дагы. Бизде мына 41 жыл болду деп атабызбы биздин бүткөнүбүзгө. Андан бери биздин ушу өткөн маркумдарды бир аз эскертип коеюнчу. Барчынбек, Дүйшөн жигиттерибиз кандай, Медин Албаев деп түшөндө, Айзада, айтчубуз, басканда унутуп алдым, Медин Албаев деп. Барчын болсо ырларын жазып, кандай таланттуу жигиттер эле. Бир арбактар ыраазы болуп калсын, абдан жакшы жигиттер эле. Ушул жигиттерибизди кичине болсо да эскертип коелу. Бир жамбашынан бир жамбашына которулушуп алсын. Маркумдарыбыз ошо Кыргызстандын эң көрүнүктүү акындары эле. Жаткан жерлери жайлуу болсун. Ушинтип койгонубуз жакшы болот го дейбиз дегенбиз. Эмне дейсиздер? Жакшы? Ошо. Чоң рахмат сиздерге, ишиңдерге ийгилик болсун, бар болуңуздар, тынч болуңуздар. Манаста чубак ким экен дегендей, кыздардан күйөө дагы кем эмес. Келиңиздер, күйөө балдар, жалпы сахнага. Чоңуңарга мен чоң эле. Мындай сүйлөп да, ушундай күндөр көп болсун. Силер өзүңөрдүн мындай келбей калгандардын баарын чогултуп, мындай ошо ресторан толуп турган адам болсун да. Эми ошого силерге баарыңарга ден соолук, эң негизги ден соолук биринчи, анан кийин баардыгы болот. Ынтымак бар жерде ырыс бар. Баардыгыңарга аман болуңуздар. Мисалы үчүн, мындай эле айтам да, микрофон менен деле көп жакшы сүйлөбөйүн. Анан могу жарык боло турган кыздарга эле бир куплет эле ырдап берип коем болду, андан башка. Катыныкы конокту таалайына бир периште жолукту арнаптыр ак батамды, ак батамды ичине камдап койгон аппак шайы, аппак шайы. Аппак шай жокту. Келин келди келишимди чүрөктү күттүгүнө сатыпты, күн өтпөй келиниме ыйман берсе, өз ат берсе болгону иштегенди билип турса, сезип турса, ой, кайнересине сезип турса, сүйлөтпөй. Биринчи ирет катышып атам, бирок өтө кубанычтамын. Мындай күндөргө баарыбыз күбө болот. Бул күндөргө жеткендер бар, жетпегендер бар. Так, ушундай мен өзүбүз үчүн жашайлы дегенде өмүр түгөнүп калат экен. Өмүрүбүз түгөнбөсүн, ушундай улана берсин. Дайыма жайнап, жайдын күнүндө ачылып сачылып, 60та эмес, 140, 150те, япониялык аялдардай болуп жүрүшүңөрдү каалаймын мен. Дайыма ушундай достор көбөйүп, азайбайлы, сабыбыз көбөйсүн дайыма. Дагы эртең, энди бүгүн болуп калдым, эртең ырдап берем. Кааласа, бүгүн сөз. Куш келипсиңер, курсташтар, бизге дагы курсташ болуп калдыңар. Темир Тоодон келген, Кеңчүйдөн келген, Баткен, Бөрүксардан келгендер, Андиян, Өзбекстан Республикасынан атайын ушу курсташтарга жолугайын деп келген меймандарга, бүт баардыгыңарга эртең, бүгүн жакшы эс алып, ойноп кеткиле. Өткөн жылы биз ошо курсташтар менен, мен дагы курсташ болуп калдым да, Темир Тоого барып, жакшы 2 күн ойноп келдик эле. Мына бир жылдай энергия алдык. Мына силер дагы жакшы ойноп, бир жылдык энергияны алып кеткиле. Оорубагыла, тынч болгула, неберелердин дайым күлкүсүнө бөлөнүп жүрө бергиле. Саламатсыздар. Мен де бир эки сөз айтып коеюн э. Атым Батырбек. Жибектин түгөйү болуп иштейм. Мен былтырдан бери чынында мына Жибек өзү айткандай, мени адам кылып кошуп турат өзү. Ошонусуна рахмат. Анан кээде кошуп, анан айтарым эме да, былтыр дагы мен аябай таң калдым эле, Өзбекстандан бери тиги нарындын. Нарынга тажабай баары мындай курсташтарды жолугат элем, ушундай кучактайт элем деп келген кыздаргачы до сих пор мен ыраазы болуп жүрөм да. Анан кийин ушу. Алтыным ай, жарыгым ай, жибегим ай, кыялга да батып, санага да батып жүрдүм. Урматтуу бүгүнкү юбилейдин күбөлөрү, ушунчалык бири бириңиздерди сыйлап, ушул жерге келгениңиздерге мен ыраазымын, ушунчалык сүйүндүм. Баарыңыздарга рахмат. Ары жагы мына касиеттүү көлдөн, улуу Теңир тоодон, касиеттүү Чүйдөн, ай гүл өскөн Баткенден, чек аранын ары жагы болгон Өзбекстандан бири бириңиздерди урматтап, сыйлап келипсиздер. Рахмат баарыңыздарга, мен сыймыктанып турам. Баарыңыздар жашсыздар, сулуу экенсиздер. Сиздерди көрүп сыймыктандым бүгүн. Баарыңыздарга рахмат. Баарыңыздар эл калктын отличниктери, эл мугалими экенсиздер. Сиздерге окшогон кыргыз элин агарткан мугалимдер көбөйө берсин, кыргыз эли өнүксүн, өссүн, ошого тилектешмин. Баардыгыңыздар небере чөбөрө көрүңүздөр, дүбара дейт, ошондой көрүңүздөр. Курсташтар бардыгына аябай сыймыктанып кеттим да. Ден соолуктарыңызга Аллахым жакшы күндөрдө жолугушуп насип этсин. Мубараке эме кичинекей неме болсо дагы кечирип коюңуздар. Бир дагы.